Достор, мен бүгін маска жасай турган күнүм. Бул маска беттин тырышын терең кетирет. Мынакей 100 грамм сүткө крахмал салып аралаштырып алам. 100 грамм сүткө сүт ысый баштаганда эле мынтип крахмалды салып аралаштырып алам. Коюлгучаң аралаштырып турам. Бул маска мен жасаган маскалардын эң бир беттин тырышына терең таасир эте турган маскалардын бири. Мынакей сүт кайнай баштады. Мындай стекло, отко чыдамдуу айнек идиш салып алып, мынтип коюла баштады. Мынакей сүт дагы кайнап атат, сүт коюлуп атат. Будур болуп калбаш үчүн сүттү куюп алып эле крахмалды салышыбыз керек. Кандай крахмал? Картошка крахмалы, кукуруз крахмалы дагы болот. Айрыкча картошка крахмалынын эффекти чоң. Мынакей кайнады. Азыр идишке салып алам. Андан кийин кошо турган масларды кошобуз. Мына сүткө кайнаган крахмал дагы даяр болду, муздады. Айнек идишке салып алдым. Эми мына кызыл сабиздин согунан 1 кашык кошом. 1 кашык толтура эмес, столовый ложка менен куюп алдым. Оливка майынан 1 кашык, бул дагы толук эмес. Мындай куюп алам. Эми мындай пачули менен эфир майы болот. Аптекаларда сатылат, арзан. Бул эфир майынан 2-3 тамчы мынакей кошуп алам. Эми жакшылап аралаштырып алам. Мынтип жакшы аралаштырып алабыз. Абдан жакшылап аралаштырып алабыз. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, витамин кызыл сабизде витамин А бар. Кызыл сабиз витамин Аны камтыйт. Мына оливковый масло болсо, олива майы витамин Э. Оливковый маслода витамин Е бар. Эки витамин жакшы айкалышат. Витамин А, витамин Е теринин сырткы эпидермис катмарын өтө пайдалуу. Бул масканы бетте бырыштар көп болсо, бир жумасына 2 жолу коюлат. Бетте бырыштар азыраак болсо, бир жумада 30 жаштан 40 жашка чейин бир жумада 1 коюлат. 45 жаштан кийин бир жумада 2 жолу колдонулат. Натыйжалуулугу өтө жогору. Бир эле койгондон кийин байкалат. Бул маска бетти терең нымдап, бырыштарды жазып, бетти терең азыктандырат. Бетти натыйжалуулугу сөзсүз болот. Бул мен жасаган маскалардын ичинен бырышка каршы эң эффективдүү маска. Мен ушул сайтка 3 маска жасоонун 3 жолун киргизгем. Жумурткадан, картошкадан куруп беттер үчүн. Андан кийин күрүч маскасын киргизгем. Карап көрсөңүздөр болот. Бардыгынын натыйжасы жакшы.
эффективдүү. Бул маска сиздерди кайдыгер калтырбайт деп ойлойм. Сөзсүз жасап көрүңүздөр. Эгер видео жакса жазылып кетиңиздер, лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.